Алдыкыда ошо биз көрүп качканбыз именно. Өткөн 2023 жылы Турция өлкөсүндө катталган жер титирөөнүн кесепетинен куткаруу иштерине катышкан Бакытбек Аликеевдин андагы өткөргөн күндөрү дагы деле көз алдында. Айтымда Кыргызстандан барган куткаруучулар урандылардын алдынан 100'den ашык каза болгондордун сөөгүн алып чыгышса, 13 адамды тирүү куткарышкан. Эми адамды куткарганда биздин кыргыз балдардын баягындай жүрөгүндө жалын бар деп коебуз го. Эми ушу бир кичинекей тешиктен кандайдыр бир үн чыкса, батпаса да ошол жерге колун сунуп мындай баягы ачып неме кылганча эле жанталашкан балдар бар да. Ошол балдарды көрүп действительно кыргыздын баягындай жүрөктүү жигиттери көп экендигин эми сезим, конечно, аябай сүйүнүч сезим болот, эми бирок андан башка канча жоготуу болду. Бир нерсеге сүйүнгөн менен ар жактагыларды ал бир айтылган нерсе же болбосо эфирге түшүп калган эпизодко түшүп калган нерсе болуп атат да. Бул тирүү куткарганда эми действительно баягы 3 баланы алып чыгып атканда биздин малдар алып чыгып атты эми нар жака кирип баягы сементтин астына өз коопсуздугуна карабай эми балдарга гана ушу эмне дейм алкыш. Куткаруучулар күнү кесип байрагыңыздар менен куттуктайм. Алолонгон отко, албыттанган дарыяга тайманбай бет алган мына ушул куткаруучулардын кесиптик күнү катары 15-июнь жана 1-июль деп белгиленип келет. Бул күндөргө карата бүгүн Нарын облусунда эмгектенген куткаруучуларга өзгөчө урмат сый көргөзүлүп, ишинде үлгү көргөзгөндөргө ардак грамота жана төш белгилер ыйгарылды. Алкышка арзыган мына ушул кызматкерлердин татыктуу кызмат өтөөсү үчүн түзүлгөн шарттар жылдан жылга жакшыруунун үстүндө. Дегенибиз өлкө аймагындагы бардык бөлүктөрдөгү техникалар жаңысына алмаштырылса, эмгектенгендердин айлык акысы 200%га чейин көбөйтүлгөн. Жаңы КАМАЗ, КОО үлгүлөрүндөгү пожардык машина, өрт өчүрүүчү машиналар, аварийно-спасательный машиналар жаңылары берилди. Бүгүнкү күндө кайсы жерде өзгөчө кырдаалдар болбосун, өрт болбосун, биздин куткаруучулар ушул жаңы техникалар менен, жаңы оборудование, шаймандар менен өз убагында жетип барып, ошол өзгөчө кырдаалдардын кесепеттерин жоюуга абсолюттук мүмкүнчүлүк алышты. Мына ушундай жакшыртылган шарттын жыйынтыгы менен куткаруу алдын алуу иштери кыйла жакшырган. Маселен, кандайдыр бир алыскы аймакта өрт кырсы каттала турган болсо, буга чейин ага эски унаа менен жеткиче түйшүк үстүнө түйшүк кошулчу. Эми ал көйгөй артта калып, кырсык катталган жерге убагында жетип чара көргөнгө мүмкүнчүлүк түзүлгөн. СМБ Сталбек уулу, Жолдошбек Курманбеков, Нарын жаңылыктары.